Айгерим Расул кызына жылдын мыкты ырчайымы наамы ыйгарылды. Соло медиа YouTube каналы уюштурган конкурста ырчы Айгерим Расул кызы жылдын мыкты ырчайымы наамына татыктуу болду. Бул тууралуу ырчайым өзү маалымдады. Сүйүнчү YouTube'дагы биринчи кыргыз медиа каналы болгон Соло медиа чекиткейжинин миллиондордун тандоосу боюнча жылдын мыкты ырчайымы наамы мага ыйгарылды. Бул сыйлыкты көрөрмандарыма арнайм, деп кубанычын бөлүштүрчү. Аталган канал жылды жыйынтыктап, миллиондук тандоо отчеттук иш-чарасын өткөрдү. Маалымат булагы Заман чекиткейжи. Анжелика Кайратова ушакчылардын уялар күнү да болот. Ырчы Анжелика Кайратова бүгүн өзүнүн көрөрмандары менен түз эфир уюштуруп, алар кызыккан бардык суроолорго жооп берет. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Убакыт тараза, бирөө оюна келгенде жазып койсо ишине калмаяңар бар. Мен кээ бир учурда гана үн катпасам, көп учурда ушул ушакчылардын уялар күнү да болот деп тим болом. Мен жөнүндө кандай ушактарды уккансыз? Жоопту видео түрүндө белгилүү сайтка берем. Бүгүн саат 17:00 түз эфир. Көрөрмандарыма белек берип, баарлашам, деп билдирди ырчы. Эскерте кетсек, Анжелика Кайратова ырчы гана эмес, алып баруучу, актриса жана продюсер катарында иш алып барып келет. Маалымат булагы Заман чекиткейжи. Нурлан Насип үйүнө кеч келип, Аселден токмок жеп. Ырчы Нурлан Насип келинчеги Асел Кадырбековадан түн ичинде токмок жегенин өздүк баракчасына жазып, сүрөтүндө жүктөгөн. Анда түндө үйгө кеч келдим эле, келинчегим ушундай кылып бетимди түздөп койду, деп билдирүү калтырган. Ырчы мырзанын жазып чыккан бул билдирүүсүн интернет колдонуучулары кызы толкууга алууда. Өздөрүнүн пикирлерин байма-бай жазышууда. Кээ бири койчай, Аселдин колунан келмек беле, десе дагы бирөөсү ырас эле болуптур, эми үйүңө эртерээк бар, деген сын пикирлерин жаадырышууда. Маалымат булагы Аргумент чекиткейжи. Айсулуу Молдалиева бактылуу болгула, үйлөнгүлө. Визажист Айсулуу Молдалиева жолдошу ырчы Максат Садырбеков менен расмий баш кошкондоруна 7 ай болгонун белгилеп, анын урматына үлпөт тойдо түшкөн сүрөтүн жарыялады. Расмий түрдө 7 ай. Үй бүлөм менин Максат Садырбеков. Үй бүлөлүк жашоо бул таптакыр башка нерсе. Бул толук бойдон ишеним жана чындык. Бул кайсы гана маселени болбосун, экөөлөп чечүү. Бул келечек тууралуу сөздөр менен талашып тартылушулар. Дагы айта берсем сөз көп. Бактылуу болгула, үйлөнгүлө, сүйгүлө, бири-бириңерге ишенгиле жана көбөйгүлө, деп өзүнүн пикирин бөлүштү Молдалиева. Эскерте кетсек, белгилүү ырчы нон-стоп дуэтинин мурдагы солисти Максат Садырбеков ушул жылдын февраль айында 25 жаштагы сүйүктүүсү Айсулуу Молдалиеванын колун сураган. Жаштар 9 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүшкөн. Алардын үйлөнүү үлпөтү 6-июнда Бишкектеги ресторандардын биринде өткөн. Маалымат булагы Заман чекиткейжи. Оштун чыгармачыл жаштары жаңы жылга өзгөчө белек камдашууда. Ош жергесинин таланттуулары келе жаткан жаңы жыл майрамына карата музыкалык тасма тартып жатышат. Бул тууралуу Тамада Кадыр Жарматов социалдык баракчасына маалымдады. Жаңы жылдык фильм баштадык. Кыска метраждуу, ырчылар аралашкан кызыктуу кино болот, деп билдирди ал. Эскерте кетсек, кыска метраждуу тасмага ырчылар Гүлжигит Сатыбеков, Гүлназ Чыныбек кызы, Айжамал Кабылова, Замир Мырза, Дайыр Исмадияров, Самара Каримова жана башкалар тартылууда. Маалымат булагы Заман чекиткейжи.